Туугандар, Талас шаарынан 6 гектар үлүш жер сатылат. 6 соток участогу менен, жердин башынан чийилген, там салганга уруксаты бар. Жолдун боюнда жана суунун башында. Бул жерде чоң канал өткөн. Бул жол Кос Чак айылына кеткен жол. Жана жер, туугандар, узундан барып аэропортко такалат. Эки капталында дарактар өсүп турат, ушунун ортосунда жер. Талас шаарынын центри менен жердин аралыгы болгону 1,5 километр, туугандар. Бул түз жол менен барып келип иштеткенге аябай ыңгайлуу. Мынакей, туугандар, бул жерде чоң канал бар, суунун башы 20 метрден эле жер башталат. Сугарганга суу кенен. Ал эми участоктун орду ушул жерде, бетонный стойка турат, төрт бурчтук болуп. 6 соток, жашыл китеби бар, 50 жылга уруксат берилиптир. Там салганга да болот дейт. Ал эми бул жолдо карагай коюлган, свет өткөн, бет маңдайына да тамдар түшүп калыптыр. Жана ошондой эле водопровод өткөн жолдун аркы бетинде. Биз азыр үлүш жердин аягына, бүтүш жеринде турабыз. Узундугу баштан аягына чейин болжолдоо менен 500-600 метр. Ал эми бул жакта аэропорт жайгашкан. Талас шаарынын этажка домдор да көрүнүп турат. УВД зданиясынын арты болуп калат. Ошо артынан өтүп, ушул жол менен эле Кос Чакты көздөй баратканда ушул сол тарабында жер көрүнүп турат, туугандар. Баасы 100 000 доллар. Кимге кызык болсо, төмөндөн номерге чалыңыздар.